Айтыңыз. Бир сумай менен нан жазып турчу. Неге түнкү көпөлөк? Сыңака. Да канча күчүс керек аны? Меничи. Радиого эфирге чакырды. Бро, мен чыгармачылыктан кеттим. Мекенди сүйө, ал имандан балам. Аны атам устаканасынан жыга чалып келип жасап койсо, дагысын. Kızların pasportu. Biletти telefonuna жөнөтүп койдум. Качан учасыңар баары жазылуу. Жарайсың, начальник. Бул жарымы. Калганын сүйлөшкөндө, жумуш бүткөндө аласың. Ата? Өткөндө компаниядан үй боюнча билдиңизби? Ооба кызым. Ага биздин шарт туура келбейт экен. Кутстройдон маалымат алып көрбөйлүбү? Шарттары жакшы экен. Элдин баары айтып атат. Кут. Аты да жакшы экен, Мейли. Баарына чексиздик. Жаңы О абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп алда 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик бул сонун. Бек Касымовдун иши эмне болуптур? Билбейм. Младшой, эмне өзүң жазып атпайсың? Эмне жок эмне? Аяк бастайын очетти. Кезинде жок. Кана мун соусу? Ата азыр. Калган турмайбы? Кел отур бер. Соус жок бир жейсиз. Тамаңар таттуу болсун. Мен муну алып калачы. Өткөндө эмне алдап кеттиң? Жаман африскенсиң, Өзүң келбей койдуң го. Мен момен таанышып чыккыла.
Алымов Рахим. 1980 жылы. Файзулла Рахмандиев. 75. Жаныш Талапов. Баткен области. Марат Орунов. 89 жылғы. Чүй область? Менимче, жоғалған қыздар олармен де байланысы бар. Қадыр бір скайп көрші. Қадыр дейін. Скайп көрші. Жоғалған қыздар менен. Бұларға қандай тиешесі бар деп ойлайсың? Балбан Қайман атыменен танымал болған бұл топтың лидері қыздар чет өлкө жұмышымен қамсыздаймын деп сойқұлыққа иштеткен фактісі бар. Қандай? Жақсы, өзің қандайсың? Жақсы. Сен қайдан бұл жақта? Жөн эле, сага жолуп коюнуп келгем. Ырданымда болуп. Сайкал, ты, конечно, извини, но второй куплет ты сен фальшерді отасың. Жақшылап даярданып келчі, бізді қиынабай. Чарчадыңбы, курсаң ачтыбы? Мен бир жакшы жерде элем. Тамактанып келели. Нұрсұлтан, жоңма болған тұрбайсың. Ой, жақында қатындағанымды ұтпайын ба. Тойға шақырғанды ұнтпай шығып. Сізден қошымшаға келгені ұнтпаңыз. Чүкойына отасыңар бай? Ола. Қаңдар үйделер? Ола, келіңіз. Салам алейкум. Қандай талап? Жақсы ма? Эмне? Настроениең жоқ. Иә. Мындайлы. Мындайлы эмне? Менден бирдеме жашырып отырсың, айтпайсың? Жұмыс іздеп шыққам. Ешкім албай қойды. Жашың өтіп кеткен. Мурда кейін иштеп көрдүң беле, опытың барбы? Качай тарады. Не настроение болосың? Анысты арқасын ойлап кейі беріпші, баш оор болып атасың да. Не керек бар ушун? Болса,
Тиги жеңеңе кошулбайсыңбы я? Как раз сетевой маркетингке артына киши таппай жүрөт. Чоң иштеп жүрө бересиңер, я. Кел, айтайын. Коюңуз Жеко эке. Мен Күкүгө сөз берип койгом. Жумушта экөөбүз чогуу барып больницага көрүнөбүз деп. Аның бар, талакта аның бар. Эй, Маса! Как раз театрда bir орун бошоду. Мен директормен сүйлөшөйүн. Кел бизге иште. Чын элеби? Эмне чогуу коллега болуп жүрө беребиз, ертишип. Бирок силерде айлык аз да. Ой, атаңыз, ей. Сен өзүң жумуш таппай жүрөсүң да канан. Айлыкты чанап турбайсың, эй. Ошол аз айлык мененче мына өлбөй житпей эле жашап жүрөбүз го. Ия. Бир күн келет. Биздин дагы айлыктар көтөрүлөт. Көтөр баштай. Неге ийсиң? Бир күнү болсо бир күнү мамлекет маданиятка көңүл бурат деңизчи. Конечно. Конечно көңүл бурат. Эй, Жеко! Билесиң. Болбойсуң, эмне кылып отурасың ал жакта? Болчей, шашып атса. Отура берет. Таке. Жүр, мага жардам берип койчу, шкафка отурушуп. Мен киши издеп чыкпадым эле Маса. Жүр. Турам, жүр. Тойлор көйүп, Айкең тияка чуркайт, мен бияка чуркайм, анан тойго бир оригиналдуу белек. Туман, чай алып келчи. Оригиналдуу белек кылалык деп ушу сени оралып койдум кичине. Амандар кандай жакшыбы? Ушу зонокту күтүп атам элем. Чогуу чай ичип тургулачы, мен сүйлөшүп келе калайын. Чайдан берди. Алло, эже. Эже кандайсыз? Кандай жүрөсүң? Иштериң кандай? Аптекада элесиңби? Жакшы, ооба. Өзүң иштериң кандай? Чё похудел? Ошондой элем го башынан эле. Чайдан ич энди. Эмне жаңылык анан сүйлөбөйсүңбү? Жаңылык деле жок. Мурункудай эле. Как на личном? Болуп атат. UBS Transit компаниясы көйгөйлөрдү комплекстүү түрдө чечет. Бизге кайрылуу менен сиз жүк ташуунун бардык багыттары боюнча артыкчылыктуу чечимдерге ээ болосуз. Биз үчүн артыкчылыктуу иш багыттары бул Түркия, Орусия, Иран, Кытай, Кыргызстан жана башка КМШ мамлекеттери. Кампаларда ыңгайлуу шарттар менен бирге жүк ташуу процессин видео жана фото материалдар менен тастыктап, күчөтүлгөн көзөмөлдү камсыз кылабыз. Биз сизге бажы органдары менен болгон көйгөйлөрдө жардам беребиз. Биздин адистер сиздин кызыкчылыктарыңызды коргоо менен жүктөрдү тариздөө боюнча бардык маселелерди чечүүдө кызматташат. Биз убакытты үнөмдөйбүз. Сиздин ар бир мүнөтүңүздү баалоо менен бирге сиз үчүн жүктөрдү ташуу боюнча эң пайдалуу жолдорду иштеп чыгабыз. UBS Transit биз сиздин каалооңузду баалайбыз жана биздин мүмкүнчүлүктөрүбүз менен сыймыктанабыз. Кут курулуш компаниясы биз башкы төлөмдү жок кылдык. Бөлүп төлөө системасын 5 жылдан 7 жылга чейин узарттык. Ошону менен бирге процентти да жок кылдык. Кут парк турак жайында болгону 700 квартира бар. 200-ün доктурларга жана мугалимдерге айына 25 000 сомдон төлөп берүү шарты менен бердик. Калган 400 квартираны 30 000-дон 35 000 сомго чейин 5 жылдык бөлүп төлөө максатында бергени турабыз. 7 айдан бери куруп атабыз. 1 жылда куруп бүтөбүз. Кут парк турак жайы дээрлик 10 эле пайыз сатылып бүткөн. Калган 90% сиздер үчүн. Сен бул жерге көп эле окшойсуң, э? Ашканасы жагат. Тамактар да дамдуу. Чынында тамактары дамдуу экен. Азыр жооп бере алайынчы. Алла сактан. Мен жакшы, рахмат, өзүң кандайсың? Азыр мен бир жерде отурдум эле. Анда мен студияга эле бара берейин да. Аха. Эле сүйлөштүк. Ким ол?
Bir tanışım. Nege? Sende ушундай тааныштарың көппү? Эми кандай десем? Эмнеге сурап атасың? Жөн эле. Кызык. Макул анда. Мен барайын. Убакыт болуп калды. Макул. Мейли анда мен барайын. Рахмат салам. Сайкол. Жанага чалган жигитиңби? Нормально кайрыбайсың ба? Колду сыңдырып коеюн деп атпайсың? Нормально кайрып атпайбыңбы? Кана нормально кайрып? Кой эле. Агай. Сен мен ким экенин билбей окшойсуң а? Жан келген сындырасың. Болмай. Болмай. Сындырасың. Кой. Сындырасың. Кой. Өзүм басамы. Начальник, могу молодойга айтып койчу. Мени тааныбайт окшойт, а? Отурчу. Не болду? Магазинче же арак бербей койсо, сөгүнүп санып ызы чыгыптыр. Мен сага канча айтам? Начальник негизи анык уктура эмес да. Мени алкаш деп атат. А мен алкаш эмесмин. О, иштим. Бирок я всегда себе контролирую. Начальник, сен мени жакшы билесиң го? Эй, сен деген эркексиң. Аял кишиге тең элесиң ба? Азыр барасың. Кечирим сурайсың, түшүндүңбү? Түшүндүңбү дейм? Макул. Кечирим сурайын. Бирок бул дагы менден кечирим сурасын. Мени издевать эткени үчүн колумду сындырып салайын деди. Кыч. Өзүм басам. Өзүм басам. Кармооға, өзүм басам. Бул каяктан жоголуп кетпеди, элдин баары ызы чыгып жүрөт. Магазин чечени жүрүп коюптур. Сен биякта болсуң? Сен де чыктың ба? Ава. Сен мага жолукмапсың бүгүн. Не кылайын деген ой бар? Жарашасыңбы? Билбейм эми, убакыт көрсөтөт. Мынандай болуп бүттү. Макул анда. Балаң бетине эле кой. Жарайт.
Каякта жүрөсүң? Бир иштер мен кармалып калдым. Кандай иштер? Мындай эле. Качандан бери сен мындай иштериң көбөйүп калды? Же баягы музыкант кызың башыңды чертип алдыбы? Марат, кыз сүйүп не кыласың? Кыз деген толтура го. Каалаганыңды алып чыгып. Братан, личикага аралашпай эле койбойлу. Базар жок. Көрдүңөрбү муну? Биздин артыбыздан издеп жүрүшсө. Бул селкиси менен сейилдеп жүрөт. Марат, билесиңби? Сенин артыңан баарыбызды кармап кетишет. Кыздарды башка квартирага көчүрдүңбү? Жок. Эртең көчүрөм. Марат, дагы бир жолу өзүң каалагандай жүрчү болсоң, сага кошуп жанагы кызыңды да жок кылам. Кандай кызым? Чай içпей, кечке иштедиңиз го да? Кызым, бүркүт колумузга заказ түшүп. Бүрсү күнү беришим керек эле. 60 жылдык юбилейине карата. Не карап атасың? Пайгамбарыбыздын киносун көрдүм. Кайсы? Мухаммед пайгамбарыбыздын. Ой. Кыргызчага которушуп. Ооба, кыргыз тилине которуптур. Кана көрөлүчү. Ой. Энди сага. Жок, жакшы эле. Кой. Апаңа окшоп жашыксың да. Чын эле таасирлүү күнөө экен. Муну ар бир адам көрүш керек го. Ооба. Ой, кыргызчага жакшы которуштур. Ой, которсо болот экен го. Ушинтип эле. Тилге басым жасаш керек. Каякта чет мамлекеттин киносун орусча карашып. Assalamu alaikum достор. Bir gün келет сөзүн пайдаланып, эң кызыктуу, эң сонун комментарий калтырган кишиге бизден дал ушул китеп белек болсун. Андыктан чамдаңыздар. Мындан кийинки сериялары андан да кызык болот. Канча куласаң да кайра туруп камыңгын. Тагдыр айткан жашоо кыйын дебе, бүгүн көргөн күнүң эртең тарых экенин. Жол башта сен узак дебе, жарык өчпөй, жараланган соң чөкпө, тутандырып үмүттүн шамын өчүрбөй жаша, күч алып камын талбай чегинбе. Бул күндүн сезип таттуу балын. Бир күн келет, кайрадан үмүт берет, катылган сырлардын жообун табуу керек. Бир
өтүп кетет. Ар бир адамга берилген рызкысы бар, суудай тунук сүйүктүүсү бар. Кадимкидей бул жашоо өзү жомок, жомоктон ар бир адам өзүнүн жолун жолдойт. Жаман иштен сак болот. Маңдайга жазылган нерседен артка кайта албайбыз. Айланада не болуп турганын деле байкабайбыз. Тилинен мен, тиленген сен, тиленсең баары келет. Тең жараткан нурун төгүп берет. Ойлонуп кадам жасоо керек. Адашсаң жууп калба бенде баары өз колуңан келет. Яу, бир күн келет. Чөккөгүнгө эмне себеп? Жашоо бул өтө кыска. Биздин белек бактылуулук ортобузда жайнап турсун бардыгын бул өмүрдө. Сабыр жеңет, кайрадан үмүт берет. Ишеним кыйын болсо да бир күн баарын берет. Бир күн келет, жараткан өзү берет. Көргөн бул күндөрдү эгер шүгүр десең. Бир күн келет, кайрадан үмүт берет. Катылган сыр